Саламатсыздарбы, урматтуу улуттук коопсуздук органдарынын офицерлери, ардактуу ардагерлер жана бүгүнкү иш-чарага катышып жаткан меймандар. Дүйнө жүзү боюнча маалыматтык технологиялардын жана санариптик экономиканын ыкчам өнүгүүсү тилекке каршы айрым тобокелдиктер жана коркунучтар менен коштолууда. Алардын ичинде улуттук коопсуздукка түздөн түз таасир этүүчү жагдайлар да бар. Азыркы замандын мындай чакырыктарына каршы турууда өлкөбүздө активдүүлүк менен түзүлүп жаткан санариптик инфратүзүмдүн жана кызматтардын кибер коопсуздугун камсыз кылуу маанилүү маселелердин бири экени талашсыз. Мына ушул багыттагы иш-аракеттерибиздин бир катары улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин дагы бир маанилүү объектисинин кибер коопсуздук боюнча координациялык борборунун жаңы имаратынын ачылышына күбө болуудабыз. Барыңыздарды бүгүнкү жакшы саамалык менен чын дилимден куттуктаймын. Учурда улуттук экономиканы санариптик трансформациялоо багытында жигердүү кадамдар жасалып, жарандардын заманбап электрондук кызматтарга жетишүүсүн камсыз кылуу үчүн болгон күч-аракеттер жумшалууда. Бул багыттар мамлекеттик өнүктүрүү программаларынын алкагында артыкчылыктуу багыттар деп эсептелет. Ошондуктан аларды ишке ашырууну жеке көзөмөлүмө алганмын. Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздугун камсыз кылуунун жалпы тутумундагы бул жаңы багыт азыркы учурда калыптануу стадиясында десем болот. Ошентсе да акыркы учурлардагы мамлекеттик жана башка маалымат тутумдарына жасалган хакердик чабуулдарды эске алганыбызда бул тармакты тез арада сапаттуу деңгээлге көтөрүп, өнүктүрүүнү мезгил өзү талап кылууда. Бул иштин актуалдуулугу эл аралык жана аймактык коопсуздукту камсыздоо чөйрөсүндөгү динамикалык процесстерге, ошондой эле дүйнөдөгү аскердик саясий окуялардын кесепеттерине байланыштуу экенин баса белгилейм. Ошондуктан коомдук инструменттерди калыптандыруу, бекемдөө менен биргеликте кибер коопсуздук чөйрөсүндө чет өлкөлүк алдыңкы тажрыйбаларды жана өнөктөштөрдүн ийгиликтүү иш-аракеттерин эске алуубуз өтө маанилүү. Мамлекет тарабынан улуттук коопсуздук органдарынын материалдык техникалык базасын чыңдоо жана тиешелүү иштердин инновациялык багыттарын ар тараптуу колдоо боюнча кечиктирилгис чаралар көрүлүүдө. Мындай аракеттер өлкө коопсуздугуна таасир эте турган ички жана тышкы коркунучтарга өз убагында бөгөт коюуга жөндөмдүү болгон атайын кызматтын жаңы моделин түзүүгө бекем негиз болоруна терең ишенем. Ошондуктан урматтуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин кызматкерлери, биз мамлекет тараптан сиздерге болгон керектүү мүмкүнчүлүктөрдүн бардыгын, шарттардын бардыгын түзүп беребиз. Кандай материалдар керек болсо биз күчүбүздү дагы, убактыбызды дагы, акча каражатыбызды да аябайбыз дагы бардык шарттарды түзүп беребиз. Ал эми калган мамлекеттин ички тышкы коопсуздугунун камсыз кылуу боюнча алар сиздердин мойнуңуздарда. Урматтуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин кызматкерлери, заман чакырыгына каршы туруп, кибер коопсуздукту камсыз кылуу максатында ачылып жаткан борборубуз кут болсун. Борбордун ишин ийгиликтер коштоп, элдин үмүт тилегин актаган жайга айлансын. Сиздерге кажыбас кайрат, бекем эрк, мекенчилдикти каалаймын. Ата мекендин коопсуздугу үчүн күнү түнү тыным албаган ак эмгегиңиздердин акыбети кайтсын. Жаңы имаратыбыз ак жолтой болсун. Безопасности. Вторая причина – это в нашем центре на сегодняшний день работают специалисты, сертифицированные специалисты, которые могут проводить тренинги и семинары для государственных органов, для сотрудников государственных органов Республики. Вакыттын ичинде кибербезопасность боюнча толук өзүбүз камсыз кыла алабыз. В тестовом виде зарегистрирована нотификация для Кыргызстана. Сервер единый реестр нотификации в данное время заходит через интернет, всего уже зарегистрировано 35 800. Необходимым условием реализации